Эгемен өлкөнүн тарыхында Жусуп Абдрахманов улуттук лидер, өз мекенинин чыныгы патриоту, көрүнүктүү мамлекеттик ишмер катары түбөлүк калды. Ал ар бир жасаган эмгектерин факты менен далилдеп, тоскоолдуктарга карабай өз максатынан тайбаган өжөр мүнөзү менен азыркы көз карандысыз мамлекеттин пайдубалын түптөгөн. Кыргыз мамлекетин түптөөгө бүгүнкү күндөгү биздин эгемендүүлүктүн башатын түзүүгө түздөн түз салым кошкон көрүнүктүү инсан деп биз урпактары аны ар дайым даңазалап, анын мурастарын терең үйрөнүп жаш муундарга таратууга зор көңүл бурушубуз керек. Жусуп Абдрахманов уагында Октябрь революциясынан кийин кыргыз мамлекеттүүлүгүнүн маселесин көтөрүп чыккан. Советтер союзунда Тоолуу облус катары калыптан ар алдында жалган жалага кабылып үмүтүн таш капкан. Бирок 2 жылдык аракеттин арты менен кайрадан Кара Кыргыз автономиялуу облусун түзгөнгө салымын кошкон. 1922-жылы июнь айында Тоолуу облус болуп түзүлсүн деген маселени көтөргөн мезгилде Жусуп Абдрахманов 21-ге толук чыга элек болчу. 1924-жылы июнь айында Сталинге жазганында эмне себептен Кара Кыргыз автономиялуу облусу РСФСР-дин курамында болуш керек? Бул мамлекет эмне себептен сөзсүз түрдө түзүлүш керек дегенге Жусуп Абдрахманов аябагандай аргументтерди келтирген. Мына ошондо Жусуп Абдрахманов 23 жашка чыга элек болчу. Борбордук бийликтин, борбордук аткаруу комитетинин саясий бюронун кээ бир чечимдерине макул эместигин, ал эми кээ бир чечимдерине карама каршы экендигин билдирген. Анан жыйынтыгында ал аргасыз калган учурлар болгон да, анткени борбордук бийликке каршы иш аткара албайт. Мына ошондо айласыздыктарын ошо күндөлүккө чагылдырган. Жусуп Абдрахмановдун эмгектери эске алынып, ушул жылдын 31 августунда мамлекет башчысы улуттук лидерге Кыргыз Республикасынын баатыры жана өзгөчө маанидеги ак шумкар төш белгисин ыйгаруу тууралуу жарлыкка кол койду. Кыргызстандын түптөлүшү үчүн күрөшкөн улуу ата бабаларды жана алардын тажрыйбасын эскере кетпесек болбойт. 20-кылымдагы кыргыз мамлекеттүүлүгүн негиздөөчүлөрдүн бири Жусуп Абдрахмановдун 120 жылдыгын быйыл жыл бою белгилеп, маракелик иш-чараларды жыйынтыктоонун алдында турабыз. Жусуп Абдрахманов, Исхак Разаков сындуу элинин кызыкчылыгы, мекенинин бакыттуулугу үчүн жан урап күрөшкөн бабалардын баскан жолун татыктуу уланталы. Ал эми татыктуу уланты үчүн коомдогу стабилдүүлүк жана анын ичиндеги ынтымак баарынан маанилүү. 28 декабрда анын 120 жылдыгы белгиленет. Ал Кыргыз АССР-нын элдик комиссарынын алгачкы төрагасы болгон. 1924-жылы Абдрахмановдун жетекчилиги алдында азыркы Кыргызстандын чек арасы аныкталган. Анын ар бир аткарган эмгеги азыркы көз карандысыз өлкөнүн башаты болгон. Элиза Нурматова, Руслан Сабатаров, Ала-Тоо 24.